Биз жакшы иштерди кылганга буйрулганбыз. Эгерде жакшы иштерди кылганга духубуз жетпесе, дарманыбыз жетпесе, жакшы иштерди кылганга күчүбүз жетпесе, болбоду деген жаман иш кылбайлы. Биз Курганга бурулганбыз. Кура албасак, бирөөнүн курганын бузбайлы. Биз тазалаганга буйрулганбыз. Тазалай албасак дагы, бирөөнүн таза кылган жерин булгабайлы. Өзү булгаган жашап турсун. Биз мусулман адамдары бирөө ушу булгаган койсо, ошону тазалаганга буйрулганбыз. Тазалап коеюн деп, мен булгаган жокмун, бирөө булгап койду, мен тазалап коеюн деп. Мен аны кылбай эле кой, аны кылбай эле кой, бирок бирөөнү тазалаганын, ошол жерди булгабайлы. Хотя бы өзүбүз тазалай албасак дагы, бирөөнүн тазалаганын булгабайлы. Бирөөгө биз пайда жеткире албасак дагы, зыян жеткирбейли.